Бир жума ичиндеги окуялардын топтому менен тааныштырып, жумалык аналитикалык программасы эфирде. Саламатсыздарбы? Бул жумада Жалал Абадта парламент кыскартылсын деген талап кайрадан көтөрүлдү. Анда массалык көп адам чыкпаганы менен аны колдоого алгандар армын. 120 эл өкүлүнүн бар эле элдин көйгөйүн көтөрүп чыккан жери жок. Саналуусу гана сессиядан көрүнбөсө калганы каранын деле байкатпайт. Миллиардка чукул каражат короган жогорку кеңеш болсо, бирок бул багытта ойлонгусу келе элек. Өздөрү да азыркы сан көп экендигин моюндашат. Бирок кыскартууларга карата мыйзам жазып, сунуштап да көрүшкөн жок. Ал ортодо аймактарды өнүктүрүү жылыда жакшы жылышын бере элек. Ар бир айылга чейин көңүл бурулат деген убадалар көп айылдарда унутулуп барат кандай. Сотторго дагы кошумча судьялар кошулуп, эми кайра каттуу иштейбиз деп белсенип турушат. 56 судьяга 186 миллион сом каражат которулуп, бул тармакка мүмкүнчүлүк берилүү жагы каралууда. Эл ичинде болсо сотторго болгон ишеним жогорулабай эле койду. Чындык издегендер акчаң же болбосо таанышың болбосо мыйзамдуулукту талап кыла албайсың деп ойлошот. Анткени акыйкаттыкка жетүүнүн азабын жылдап тарткандар сотторго ичи жылыбай калган. Бул багытта реформалар боюнча жаңы бийликтен жакшы пикирлери көп. Аткаруу жагына келгенде аксап калышууда. Апта ичиндеги окуялар туурасында кыскача даярдалган хроникага көңүлүңүздөрдү бурабыз. Он бешинчи октябрь дүйшөмбү. Кылмыш иши козголуп, сыртка качып кеткендердин саны көп. Бул жорук саясатчыларга таандык. Камалынын ордуна башка өлкөдөн башпайник тапкандардын амалы эми ким тыят? Нариман айыл өкмөтүнүн башчысынын диплому жасалма болуп чыкты. Мындай аныкталган чечим Ош шаардык соту тарабынан жарыяланды. Жалал Абад шаарында талаштуу көчөлөр пайда болду. Жергиликтүү кеңеш бир эле жолго эки ысым ыйгарган токтом кабыл алган. Ошто 60 миң сом акчага үйүн алдыргандар акыйкатты издейт. Бирөөгө батирдин документин коюп, акча алган үй бүлө 5 жылдан бери үйүн кайтара албай убара. 16 октябрь шейшембе. Жогорку кеңештин жана өкмөттөгү министрликтердин кыскарышын талап кылган митинг Жалал Абад шаарында өттү. Мамлекеттик бюджеттин максатсыз пайдаланып жатканына нааразычылыгын билдирди. Президент Сооронбай Жээнбековдун эл тандоосуна ээ болуп шайлоодон утканына бир жыл толду. 2017 жылдын 15 октябрында өлкөдө күчтүү атаңдаштык менен президенттик шайлоо өткөн. 2018 жыл аймактарды өнүктүрүү жылы деп жарыяланган. Бирок элетте жашоо турмуш өзгөргөн жок. Көпчүлүк айылдар таза суу, мектеп, жол маселелерине муктаждык жогору. Кызылкыя шаардык милициясынын 4 кызматкери шектүүлөрдү кыйноого алганга айыпталып, Ош шаардык соту 12 жылдан 14 жылга чейин эркинен ажыратты. 17 октябрь шаршемби. Казакстан Кыргызстанга арзан баадагы бензин берүүгө даяр. Мындай сунуш мындан бир ай мурун берилген. Бирок кыргыз өкмөтү ага ойлонууга убакыт сурап, азыркыга чейин карай элек. Коомчулукта көтөрүлүп жаткан маселелерге өз убагында реакция кылуу мезгили талабы. Бийлик элдин үнү менен эсептешиш керек. Элдин каалоосу парламентти кыскартуу экени айтылганы менен алгылыктуу жооп жок болууда. Судьяларды көбөйтүүгө 185 миллион сом бөлүнгөнү жатат. 1 январдан тартып Кыргызстанда жергиликтүү судьялардын санын 56 адамга көбөйтүү каралууда. Баткенде жааган алгачкы карда 400'дөн ашуун кожолукту электр энергиясы калтырды. Жарыксыз олтурган тургундар электр тармактар ишканасынын кышка даяр эмес деп сынгалышты. 18 октябрь бейшембе. Кыргызстанда балдарды үйдө окутуу боюнча жобо бекитилди. Тиешелүү чечимге премьер-министр Мухамметкалы Абылгазиев кол койгонун өкмөт кабарлады. Кыргызстандыктардын колундагы акчанын көлөмү азая баштаганы тууралуу маалымат Улуттук банктын сайтында айтылат. Жүгүртүүдөгү акча бул насыя уюмдарынын кассасындагы каражатын калганын эсептөө менен элдин колундагы акча. Региондорду өнүктүрүү жылында Оштогу айылдар көз жазымда калды. Мындай пикирин 2-чи Борбор калаанын карамагындагы Мейиркан айылынын жашоочулары айтышат. 19 октябрь жума. Тогуз Тородогу Алакан жайлоосундагы калың жааган каардан улам. Сары Кырашуусундагы камалып калган 5 жабанды куткаруу иштери башталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдылдар министрлиги кабарлады. Кыргызстандагы жергиликтүү авиакомпаниялардын учактарынын 90% эскирген. Алардын көпчүлүгү 25 жылдан бери учкандыктан тез-тезин бузулат. Мамлекеттик ипотекалык кредит берүүнүн шарттары жана пайыздык ченеми төмөндөтүлүш керек. Бул багыттагы саясат акыркы жылы алсыздап, кыйынчылыктар жаралды. Баткенде акыркы 15 күндө эле мал урулугу боюнча милицияга кайрылгандар көбөйдү. Мал жандыктар жайлоодон кайткандыгына байланыштуу жоголгон малдардын саны белгилүү болууда.
мыйзам такталып, чындык фемида өкүлдөрүнүн чечими менен чыгышы керек. Талап ушундай: судьялар адилеттүүлүктү акча менен эмес, келтирилген далил аркылуу өкүмүн окуйт. Мындай ишеничти кыргыз сотторунан күтүүгө болбойт. Калыстык гана көрсөтөт деген судьяларга ишеничтер сус. Ага жанагы эле акча менен тааныш билиш роль ойноп, адилеттүүлүктө базар сыяктуу соодага аралашып кеткендигин да болууда. Бир чечимди мен тарапка чыгарып кой деген пикири барлар азыр акыйкаттыкты далилдөөгө эмес, соттон тааныш билиш тапканга көбүрөөк шашып калышты. Жакында эле жогорку сот ич ара изилдөө кылып, Кыргызстандын элинин 70%дан ашууну сотко ишенет деп жарыялап салды. Кызык, сурамжылоону үйдө отуруп туугандарына жүргүзүшкөндөй. Болбосо коомчулукта сотторго болгон ишеним ылдый. Парламент депутаттарынын айтымында болсо, калктын 99%дан ашууну ишенбей тургандыгын эскерткен. Кайсыл бийлик келбесин сот реформасына батынып күрөш баштай элек. 1 январдан тарта Кыргызстандын жергиликтүү судьяларынын саны 56 адамга көбөйтүү тууралуу каралууда. Себеби өлкөнүн кылмыш процессуалдык кодексинин жаңы редакциясына ылайык, сот системасында тергөө судьясы деген институт пайда болот. Бул маселе парламентте 1-окууда жактырылды. Соттук олтурумду каалаган күнгө жылдырып салып, кайра-кайра убара кылган иштери элди тажатып болгон. Бир инстанциядан бир ишке чечим чыгаруу үчүн жылдап күткөн учурлар бар. Чыгарган өкүмү боюнча да судьяларда жоопкерчилик жок. Биринчи инстанцияда соттолуп, экинчи инстанцияда акталып кетсе, биринчиси жооптуу болбой кала берет. Соттун чечими кайра-кайра жогору жактан бузулса да, мурунку чечим үчүн кийинкиси жоопкерчиликтүү эмес. Эми кошулган жаңы судьялар менен эле эл күткөндөй бурулуш жасап салуу да мүмкүн эмес. Анткени системасы эски ойдон калыптанып калган. Ушул тапта мыйзамдуу чечимди ченеп берүү үчүн да прокурор, адвокат жана судья бириге алып, кадимкидей баарлашып, керек болсо баалашып туруп, анан чечимин чыгарган окуялары деле оозго алынып жүрөт. Таразадай тактыкты көрсөткөн белгиси бар фемида өкүлдөрүнө элдин ишеними канчалык, кийинки материалдан назар салыңыздар. Эмне үчүн чечилбейт? Эмне үчүн чечилбейт? Эмне үчүн сот адилеттүүлүгү орун албайт дагы? Кандай себептен кагаз жүзүндө мыйзамдуулук тартууланат да? Иш жүзүндө такыр башка көрүнүш өкүмүн сүрөт. Бул суроолор 56 жаштагы Алмакан Эркинбаеваны 4 жылдан бери сотторго болгон ишенимин жоготуп гана тим болбостон, жек көрүүсүн да пайда кылган. Үйгө акчаны төлөгөн. Бирок өзүм квартирада жашап атам. Эми ал адамдын ушу тууганы сотто иштеген болсо эле, ушинтип эле мыйзамсыз жол менен басып алып, үйдү бошотпой жүрө береби? Ушул таанышчылык, тууганчылык, коррупция өкүм сүрбөгөн болсо, бул качан эле жыйынтык болуп акырына жетиш керек эле да. Сатып алынган батир сепаратист Кадыржан Батыров тарабынан курулган көп кабаттуу үйлөрдүн биринде жайгашкан. 2010 жылдагы июнь окуясынан соң аталган үй мамлекет тарабынан камакка алынган болчу. Бирок Алмакан Эркинбаеванын тийиштүү документтери бар экенине карабастан, Мамат Сабиров улан аттуу жаран батирге өз башымчалык менен ээлик кылып алганын айтат. Анда апасы бар эле, азыр апасы да өтүп кетти. Эми азыр Мамат Сабиров ислам деп ушу баласы менин баламдай эле нерсе. Ушул азыр апасынын ордун ушул болуп, азыр ошо бошотуп бербей атат, талаш болуп атат. Биз ачык эле айтабыз, бизде документ жок. Ушинтип киргенбиз, оозеки мэриянын бүгүнкү күндө ошол жерде карап жашап атабыз, эч ким бербейт. Анан эле кийин келип эле документ жасап алышат атпайбы? Сот булар наоборот соттун чечими менен документ жасап алышат да, жок жерде эмечи. Аны сот чечими мыйзамдуу, карасың мэрия. Жылдырылгандары бардыгы мыйзамдуу деп эсептейбиз. Ал боюнча мыйзамсыз аракеттер болгон эмес. Бүгүнкү күндө аталган иш боюнча карап жаткан судья Сариев эмгек өргүүгө чыккандыгына байланыштуу аталган иш судья Умиталиевдин өндүрүшүнө өткөн. Жалал Абад шаардык мэриясы да Батыровдун камакка алынган бул мүлкүнө байланыштуу жагдайдан кабардар. Бирок маселени чечүүгө тоскоолдуктар бар. Биз муниципалдык менчиктин ээси катары толук кандуу эсептелбей жатканыбызга байланыштуу алар менен мындай тактоо иштерин жүргүзө албай атабыз. Буга себеп бүгүнкү күндө соттук арест. Демек маселе кайра эле айланып сотторго келип такалууда. Ушул тапта болсо сот системасы реформасын улантып жаткан учур.
2019 жылдын 1 январынан тартып Кыргызстанда жергиликтүү судьялардын санын 56 адамга көбөйтүү каралууда. Өлкөнүн кылмыш процессуалдык кодексинин жаңы редакциясына ылайык, сот системасында тергөө судьясы деген институт пайда болот. Бул маселе парламенттин жалпы жыйынында талкууланып, мыйзам долбоорунун концепциясы добуш берүүгө жөнөтүлдү. Тергөө судьясы шаардык жана райондук соттордо болот. Кылмышка шектүүнүнчө айыпталуучунун бөгөт чарасын аныктайт, тергөөнүн чечимдерин көзөмөлдөйт. 56 жаңы штат бирдигин ачуу тууралуу чечимди судьялар кеңеши кабыл алган. Ал үчүн бюджеттен 185 миллион сом өлчөмүндө кошумча каражат талап кылынат. Мен ойлойм, эч кандай тыянак бербейт деп эсептейм. Тескерисинче, ошол эле тергөө органдары менен ошол соттун ортосунда болгон алакасын чыңдайт. Ошол бир эле киши менен ортосунда тергөө органы жана соттун бири бирине болгон, азыр мисалы бир райондо же городдо, шаарда мисалы 5 судья болсо, ал санкция баягы график менен караган болсо, бул учурда бир эле судья болуп калат, баарына белгилүү болот, что санкцияны ошол эле гана судья карайт, ошол чечет или бошотот же камайт деп элдин түшүнүгүнө кирип калат. Ушунча элдин арасында сотко ишенбөөчүлүк болсо, алардын санын канча эсе көбөйсө деле ошол эле адилетсиздик жүрө берсе керек деп ойлойм. Кызыгы, Кыргызстандагы калктын 70% ашыгы сотторго ишенет деген маалымат таратылган болчу. Бирок чындыгында ишеним көрсөткүчү канчалык? Ишенбейм. Жок, ишенбейм. Ишенбейм. Толук ишенбейм. Ишенич сал жогуракта болом. Сотко ишенбейм вообще. Эч адилеттүү сот жок азыркы замандачы. Баардыгы сатылган соттор. Ооба, ишенесиз? Жок, ишенбейбиз. Жок, ишенбейм. Начар иштешет ооба, соттор баардыгы. Эмнеге ишенбейсиз? Азыр коррупция көп го. Акча эмес, мен баары бошом деп атпайбы? Себеби ишенбестиги соттор эми алкымын тыйса эле жакшы да. Алкымын тыйса таза эле иштейт. Элдин баары ишенбей атпайбы? Акыйкатын эме чыгарып бере албайт да алар эч качан. 99.9% бүгүн сотторго ишенбейт. Бүгүн мына соттордун баардыгын биз электер өткөрүшүбүз керек. Кыргызстандын бүтүндө мамлекеттик бийлигине көө жапкан сот реформасы. Ишеним жок, бирок көбөйтүлүп жаткан соттор менен катар Жогорку Кеңештин депутаттарынын санында кескин кыскартуу талабы күчөдү. Эми жарандар өз үнүн угузуу үчүн акцияларды уюштура баштады. Бизге ошо 120 депутаттын кереги жок. Кыргыз бийлиги ырсыз чыгымдардан тыйылышы керектигин талап кылган митинг Жалал Абад шаарында өттү. Бирок акцияны шаар четиндеги стадиондо өткөрүүгө уруксат берилгендиктен көпчүлүктүн көңүл сыртында калгандай болду. Биз өзүбүз деле ушул ичибиз кайнап, кулак укса, курсак кайнайт экен. Көрүп алып туруп ушунча акчаларды жешсе, анан кийин бул кандай, бул кантип Кыргызстан оңолот? Карыздан карызга батсак, бул президент алмашкан сайын эле карыз көбөйө берсе, бул анда Кыргызстан жоголо турган эле болуп калыптыр деген ой келди да. Анан акыры биз кыргызбыз го. Мамлекетибиз үчүн күйөбүз да, балдарыбыз үчүн күйөбүз, өзүбүздүн семьябыз үчүн күйөбүз, келечеги үчүн. Ошо балдарыбыздын келечеги үчүн биз эми көрбөсөк да, ошо балдарыбыз кийин ушундай болуп талаалабасын дейбиз да. Өлкөнү бутка тургузуу үчүн биринчи кезекте Жогорку Кеңеш депутаттарынын санын кыскартуу талабы коюлду. Биз эми 120 депутаттын кереги жок деп атабыз. 35 депутат болсо бизге Кыргызстанга жетет. Алардын айлыгы, шопурлары, жардамчылары канча айлык алып атат? Ошондон көрө ушул айлыктарынын мына карапайым элдерге пособияга, пенсияга көбөйтүп берсе ошол жакшы болмок. Ал эми өкмөт мүчөлөрүнө байланыштуу акыркы жагдайлар нааразычылыктын негизи болгон. Элдин акчасына дүйнө кезген пайдасыз министрликтер да жоюлушу керектиги айтылды. Бизге көп министрлердин да кереги жок. Мына министрлер соцфондто иштегендердин баардыгы биздин айлыктарыбызды, акчаларыбызды бүт алып, мына чет мамлекеттерге барып, саякаттарга барып ойноп жүрүшөт. Ошоларды карап берсин бизге деп атат. Кадрларды туура бөлүштүрсүн деп. Ошол себептен биз чыгып атабыз. Муну бизге муну администрациянын эми кереги жок. Областной администрация эмне иш кылат? Кабинеттерине өткөндө кирдик, бири дагы иште жок. Эч кимиси иштебейт. Кабинеттер болсо жабык. Бир чечкиндү эчтеке иштерди чечип бербейт бизге. Өлкөдөгү антикоррупциялык саясаттын жүрүшү да натыйжасыз деп сыпатталды. Секин жүрүп атат деп ойлойбуз да. Ошо камаганын камаганы менен эми акча тыйыны түшүп атабы, эмне болуп атат бизге караңгыда эми ал жагы.
төрт жарандын катышуусунда өткөн тынчтык митинге алдыңкы күндөрү дагы улантылмакчы. Бизди масса бүт колдоп атат. Колдогону менен эми чуркап мындай уюштургучтарыбыз азыраак болуп атат да. Мындай слабый болуп атабыз. Колдогон эми бүт бардыгы, ой жакшы эле болду, ушундай болсо деген бул токмоктон, бул чүй Бишкектен бери звондетип атат. Жакшы эле болуптур. Жакшы болсо силер деле бизди колдогула ошакта деле дедик. Акыркы кездери жогорку кеңештин жана өкмөттүн ишмердүүлүгүнө байланыштуу сын пикирлер туш тараптан айтыла баштады. Эл өкүлдөрүнүн санын кыскартуу талабы коомчулукта кызуу талкуу жаратып келет. Бирөө жарым колдосо дагы жакшы болот эле мындай уюштургангачы. Элди чогултуп биримдик алып келиш керек да эмесем. Азыр эми 120 депутат каурашып каяр жүрүп кандай иш кылып атканы менен эч кимдин иши жок. Кимден ким сураган деле белгисиз болуп атат да бирдечи. Ошон үчүн депутаттарды ошол 30-40 майлы ашып кетсек 50 койсо деле жакшы болот да. Себепчи көпчүлүк азыр депутаттардын баары уктаганы уктап, турганы туруп, иштегени иштеп, даже ошол сессияларга да келбей баягы жумуштарга ар жерде жүрүшөт. Мен дагы ойлойм кыскарыш керек, бирок азыр ошол теманы көтөрүүгө эрте. Конституцияга биз өзгөртүүлөрдү киргизиш керекпиз. Киргизгенде ал 2020 жылдан баштап 1 сентябрдан баштап жогорку кеңеш өзү ошол конституцияга өзгөртүүлөрдү киргизе алат. Ал азырынча мораторий, бирок референдум эле катары биз киргизе алабыз. Эми референдумга азыр жөндөй 300 миллионду кетирип мен ойлойм аны керек жокко. Кыскарса канчага чейин кыскарат? Эми аны 90 кылса болот. Маселенин баары парламент депутаттарынын санынын көптүгүндө гана эмес, 120 мандаттуу жогорку кеңештин натыйжалуу жумуш аткара албагандыгында. Эгер эл жумуш менен камсыз болуп, жашоосу жакшырса бийликке эч ким деле көңүл бурмак эмес. Ошон үчүн элге жумуш табыш бериш керек. Эл жумуштуу менен обеспечен болуш керек. Ошондо эл тынч жашайт. Азыр эмне? Азыр иш жок, жумуш жок. Элдин баары бекерчи. Ар нерсеге барып атат да. Дагы кудай сактасын, дагы эмне болуп кетиши мүмкүн бул? Биздин парламент бүгүнкү күнү саясий күч эмес. Саясий өзүнүн пикири бар адамдар эмес. Алар болсо мандатты мындайча айтканда сатып келген адамдар. Бүгүн кызык болуп калды да парламенттин ыйгарым парламентти шайлаган эл шайлабай калды да. Өзүн ролун көрөчү. Азыр мандат товар болуп калды. Ошондо бир мандаттын баасы 6 миллион деген эмне акча. Мындай сатып алгандай болуп атат. Канчалык депутат аз болсо президент ошончолук кулагы сак неме болот, тынч болот. Бийлик жарандар тарабынан коюлуп жаткан талаптарга көңүл бурушу зарыл. Бул элдин ишенимин бекемдейт. Эл менен эсептешпесе мындай туура жол менен элге кыйчу куйчу жакпайт. Себеби эл деген эл. Кичинекей аккан жерди моментинде тосуп калбаса ал жерден алыш агып кетет суу. Ошон үчүн суу дагы сел дагы бул эл. Антка бекем турбагандардын тагдыры кандай болгонун өзүңөр көрдүңөр. Демек өлкө жетекчилиги да саясатчылар да антка бекем туруп эл менен эсептешүү зарылдыгын жакшы түшүнөт. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал, Жумалык үчүн. Нариман айыл өкмөтүнүн башчысынын диплому жасалма болуп чыкты. Мындай чечим Ош шаардык соту тарабынан жарыяланды. Айыл өкмөттүн башчысы Улукбек Рахманов болсо кызматын бошотуп берген жок. Сотко макул болбой кийинки инстанцияга даттанды. Мыйзамга ылайык кылмыш иши козголгон мамлекеттик кызматкер кызматынан убактылуу болсо да четтеп туруш керек болуучу. Айыл өкмөт болсо 2010 жылы контракттык негизде укук, бизнес жана компьютердик технологиялар факультетинин сырттан окуу бөлүмүнө кабыл алынган экен. Жасалма болгондугу боюнча окуу жай жамаатын айыпкер деп билет. Жасалма диплом ишине ылайык Ош шаардык сотунун чечими чыккан, анда диплом жараксыз деп табылган. Бирок мөөнөт өтүп кеткендиктен жоопкерчиликтен бошотулган. 47 000 калк жашаган Нариман айыл өкмөтүнүн башчысы өткөн жылы шайланган. Ошол күндөн тарта эле өкмөт башчынын диплому жараксыз экендиги оппоненттери тарабынан көтөрүлүп келген. Эми гана сот аны далилдеп берди. Бизде кызмат адамдары ишке бекитилип жатканда эч ким аны ким экенин аныктап койбойт. Окуя ызы чуу менен коштолгондо гана көңүл бурула баштайт. Буга чейин мандат алган депутаттардын башка жарандыгы бар экендиги да даалай жолу ызы чууларды жараткан. Жасалма диплому менен жан баккандар айыл өкмөттө эле эмес, башка тармактардан да табылып жүрөт.
ал эл эмес аттуу баштуу облусту башкарган өкмөттүн өкүлдөрүнүн да кайсыл жерде качан окуй салганы тууралуу так маалыматтары жок. Кыргыз өкмөтүндө боло берет дегендей мамиле менен кызматка коюп сала беришет. Ал буга чейин кандай иштерди кылып, эмне менен алектенгендиги маанилүү деле эмес. Болгону шайлоолордо бийлик тарапка берилип кызмат кылса болгону. Жасалма дипломдуу айыл өкмөттүн азыркы амалы кандай? Кабарчыбыз байкап көрдү. Карасу районунун Нариман айыл өкмөтүнүн башчысы жасалма диплом менен иштеп жатат. Мындай билдирүүнү ушул эле айыл өкмөттүн мурдагы кызматкери айтып чыкты. Окуган эмес да. Диплому мына жасалма болуп чыкты. Биз 2017 жылы декабрь айында мен иштен айдагандан кийин мен арыз алганмын. Мен сени арыз кылам, арыз кылам дедим. Сен окуган эмессиң деп мына 4 эл боюнча эл дагы бизге кошулуп 4-өбүз арыз жазганбыз. Ошо арыз негизинде бу дипломубузду жасалма болуп чыкты. Бул багытта укуктук баа берүү үчүн ИИМдин Оштогу уюшкан кылмыштарга каршы кызматы тергеген, кылмыш иши сотко өткөрүлгөн. Ал эми Нариман айыл өкмөтүнүн башчысы коюлган айыптоолорго каршы пикирде. Анткени 2010 жылы контракттык негизде укук бизнес жана компьютердик технологиялар факультетинин сырттан окуу бөлүмүнө кабыл алынган. Дипломдун жасалмалуулугу боюнча окуу жай жааматы айыпкер деп билет. Сотто деле тергөөдө 2017 жыл 18 жыл 12 февраль күнү мана академиянын ректору менен мени беттештирген тергөөчү. Тергөөчү беттештирип ал жерде эч кандай айып жок экен, бунун диплому таза экен деп кеткен. 40 күндөн кийин чакырып иш козгоп атат. 40 күндөн кийин. Анан сот болду. Сотто деле Юр академия, Юр юридический институту проректорлорун чакырып сурап, решение чыгарып койсу. Жасалма диплому бар делген айыл өкмөт башчы мурдагы кызматкердин айыптарын кызматтагы касташуу деп баалайт. Кантип берет? Мыйзамсыз. Азыр ошо боюнча ЭКТ инспекция берген, ЭКТ инспекция прокуратура иш козголуп, фин полицияга өткүзүп берилген ушул жерде. Ушул жерде эми карасаң 2017-жылы көз актылар чыгып атат, кусанып кол коюп атат баары. Кусанып эмнеге жооп бербейт? Жооп бербейбиз. Ушул жерлерде обида болуп атат. Бул жерде 4 сотый жер азыр 22 000 доллардан сатышкан бул. 4 сотый жер 22 000 доллардан сатылган бул жерде. Үлүш жерди үстү. Жер аз эмес, ошо Гапиров кусаныптарды кылган иштер ушулар. Козголгон кылмыш иштерге ылайык Ош шаардык сотунун чечими чыккан. Анда диплом жараксыз деп табылган, бирок мөөнөтү өтүп кеткен деген негизде жоопкерчиликтен бошотулган. Ошондой эле Ош областтык прокуратурасынын доо арызы канааттандырылып 2016 жылдын 6 июнунда берген соттолуучуга карата берилген диплом жараксыз деп табылган. Бүгүнкү күндө аталган өкүм тараптар тарабынан даттанылып, эми иш Ош областтык сотунда каралмакчы. Мыйзамга ылайык кылмыш иши козголгон мамлекеттик кызматкер убактылуу кызматтан четтетилиши керек. Аргасызда мына эми козголуп атат. Мына козголгон учурда дагы булар моюн сунбастан азыр дагы кызматынан четтетилбей, четтетилсе дагы сотко 250-300 адамдарды өздөрү жалдап келип, сотко басымдык көрсөтүп, тостополоң кылып атат. Мына ушул нерселерге улуттук коопсуздук комитети же болбосо укук коргоо органдары дагы мыйзам чегинде чара көрүш керек. Карасуу районунун Нариман айыл өкмөтүнүн башчысы өткөн жылдын башында шайланган. Бул айыл өкмөттө 47 000 калк жашайт. Андагы бюджеттин эсеби 54 миллион 450 миң сомду түзөт. Мейеркан Абдыкадырова айылы Ош шаарынын балансындагы айылдардын бири, региондорду өнүктүрүү жылы бул айылга таасирин тийгизбегенди өңдүрөт. Анткени азыркы заманда айылдыктар дал ушул арыктан суу ичишет. 2000 чамалуу калк жашаган Жапалак айыл аймагындагы Мейеркан айылында таза суунун жоктугу көкөйгө тийген. Элеттиктер арыктагы сууну чакалап ташып, тундуруп ичкенге аргасыз. Таза суу маселеси чечилбей келет бизде көп жылдан бери. Биз өзүбүз шаарга карайбыз. Шаарга караган менен эч кандай бизге көңүл бурул жок. Ош арабанын жолунун каналы өтөт, ушул суудан ичебиз. Агын суунун зыяны ар түрдүү жугуштуу ооруларды козгойт. Айрыкча жаш балдар сарык, ичеги карын илдетинен жабыркашат. Таза суунун жоктугунан мына айылыбызда сарык, бир семьядан 2-3 сарык бар. Мына балдарыбыздын баардыгында курт бар. Эми таза суу ичпесе, арыктан ичсе курт болот экен да. Баардыгы ошо көйгөй көп. Бул көйгөйдү айтып жергиликтүүлөр шаардык мэрияга көп жолу кайрылган. Ичүүчү суудан тышкары таш талканы чыккан жол да башкы көйгөйдүн бири. Главный жол болсо, маршруткалар эми жол начар болгончон жакшы катталбай атат. Бузулат экен, эмне болот экен? Шаарда окуган балдарыбыз, неберелерибиз бар экен. Кыйналып калып атабыз кышынын жайында. Жол бир да оңдолгон жок.
көлчөктөр бар. Мына жолдор чыла мэриядан бери кайрылып келдик. Бир дайым көйгө чыккан жок. Şu жолду оңдоп беребиз деп канча жолу баады карызданып. Баарын асфальттап беребиз деди. Эч качан жыйынтыгы чыккан да жок. Канча эл барып кайрылабыз. Мунасында оңдоп беребиз, ана оңдоп беребиз деп ошол менен бүтүшүлөт. Ошентип өлкө башчысынын региондорду өнүктүрүү жылы деп жарыялаганы жемиштүү натыйжа бере албады. Анткени Мер Кан айылында жылы бою өнүгүүгө бет ала турган бир да иш жасалбаптыр. Жээнбеков деле ишенбейбиз. Өнүктүрүү жылы деп ушул телевизияда айтып атат Сооронбай Жээнбеков. Бирок эч качан өнүктүрүү жылы деп айткан менен элдин жакшы эмеси аткарылбады. Эптеп ушул карапайым элди алдап өздөрү ушул чөнтөгүн толтуруп эле жашоо шартты өткөзүп аткан алар дале. Болсо ушу өнүктүрүү жылына жакшы кылып мына сууларды чыгарып, жолдорду оңдоп, мына элге жакшы светтерди берип, элдин көйгөйүн жакшы карап берсе, ошону өнүктүрүү жыл десе болот. Эч качан булардын айткан сөзүнө эл деле ишенбей калды. Ал эми Жапалак айыл аймагынын башчысы, Мер Кан айылындагы таза суу, жол маселеси акчанын айынан оң жагына чечилбей жатканын билдирди. Шаардык мэрияга 2019 жылы бул көйгөйлөрдү чечип берүү өтүнүчү жолдонгон. Чечилбей атат. Эми 2019 жылдан дагы аракет кылабыз. Акча маселесине келип такалып калып атат, эми чечилет деген үмүттөбүз оң жагына. Ош шаарынын карамагындагы Жапалак айыл аймагында 13 айыл бар. Анда 13 миңге жакын калк жашайт. Региондорду өнүктүрүү жылында бул аймакта болгону 2 чакырым жолго асфальт төшөлгөн. Мындан улам аймактарды өнүктүрөбүз деген ураан суу кечпей калгандай. Азиза Пусурманкулова, Аскар Маматесаков, 7-чи канал, Жумалык үчүн. Бул жума ичи саясий жактан көп бурулуш боло бербегени менен аба ырайында өзгөрүүлөр орун алды. Күздүн чак ортосунда кар жаап, кыштын ызгарын байкатты. Бул көп даярдыгы жок кызматтарга азырынча эскертүү гана. Анткени аны кыш айы эми келип, коммуналдык ишканалардын камылгасын байкатат. Жыл сайын эле кышка 100% эмес 110% даярбыз деген убадалар берилет да, катты суукта жылуулук үйлөрдү ысталбай кыйналса, электр жарыгы да кез-кези менен өчүп калып, даярдыксыз шарттарды байкатат. Ал эле эмес, кыштын оор күндөрүндө жолчулар жолдорун тазалай албай кыйналышат. Азыр болсо сөз жүзүндө баарына даяр экендигин эскертүүсүз эле айтып келишет. Кечеги жааган кар деле бир канча айылдар жарыксыз калды. Ага авариялык өчүрүүлөр себеп болгондугу айтылды. Тал теректер өз убагында бутулбаганына байланыштуу электр тармагында туруксуздук пайда болуптур. Бир күндүк жааган кар кандай түйшүк алып келди, кийинки материалдан көрүңүздөр. Күз айы аяктабай туруп Жалабат шаарында алгачкы кар да себелеп өттү. Бул көрүнүш аба ырайынын кескин өзгөрүүсүн алып келди. Шаардагы номер 4-чү мектеп окуучулары учурда суук класстарда билим алышууда. Жалабат жылуулук ишканасы 40 ашуун көп кабаттуу үйлөргө, 19 мекеме ишканаларга жылуулук бере алат. Кошумча дагы 10 көп кабаттуу үйдү жылуулук системасына уланып болду. Жылуулук берүүгө болсо жергиликтүү бийлик буйрук берет. 15 отконо тең бардыгы текшерүүдөн өткөрүлдү, лабораторияга анализдер жана электрик приборлордун бардыгы текшерүүдөн өткөрүлдү. Газ эсептечи приборлорду биз госфабрикадан өткөрүп келдик. Буюрса бардыгы кышка даяр. Бизге мэриядан буйрук чыгат. Мэриянын буйругунун негизинде биз жылуулук берүү сезонун баштайбыз. Жалалабад шаардык мэриясы 2018-2019 жылдагы кыш мезгилине толугу менен даярбыз деп ишенүүдө. Бир жылдык камылга катары мекеме ишканаларга, мектеп бала бакчаларга 10 000 тонна кара алтын сатып алынган. Аба ырайы минус температурада 5 күндөн ашса жылуулук бериле баштайт. Биз бүгүнкү күндө Бишкек шаары жана Ош шаарларындагы жылуулук берилби берилбейби байкоо жүргүзүп турабыз. Шаардык мэриячы. Эгер алар да берилип баштаса, биз дагы баштайбыз. Бирок эң негизги критерий бул ошо минус деңгээлиндеги аба ырайы 2-3 күн ошондой сактала турган болсо, анда сөзсүз биз дагы социалдык объектилерге, бала бакчаларга, мектептерге отопительный сезонду башташыбызга туура келет. Жалалабад шаарында көмүрдүн баасы 4.80 тыйындан 5.5 сомго чейин сатылууда. Азыр 4.80 тыйын, ошо ээленгендери 5.5 сомго айланып калып атат. А ээленбегени 4.80 тыйын ошол 4.5 сомго айланып атат. Азыр андай болгон жок, себеби бизде баягы алып жүргөнө жылдагы эле клиенттерибиз да. Ошол эле клиенттер анан аларга андай кылып кошуп неме кыла турган эмебиз жок. Бүгүн эми токтоду.
ошо мурунку запас болгонусту ошол эле баада сатылып атат. Алгачкы кар аймактарда электр энергиясынын үзгүлтүгү да учуратты. Чубалгылардын айланасындагы тал теректер толук буталбагандыктан авариялар орун алган. Ушу бизге мөмө болду да, биринчи кар ушундай жалбырактар түшүп электиктен. Отключение көп болду. Мына кечеден бери Аксыда, Базор коргонуна Арсланбап жактарда жаңгак, бактарактар кыйрап, азында көгөртөрөндө өзү да бар, тартып өзү да сүйлөшүп эл менен жолугушуп эме кылып. Балдар азыр иштеп атат. 32 бригада кечеден бери иштеп атат. 150 адам азыр мөмө болгон, мобилизация болгон. Кечке чейин бул отключениялар бардыгын, авария отключенияларды бүтүрүп беребиз деп айтат. Жалал Абад кыш мезгилине 100% даяр экендигин жар салууда. Бирок бул убадаларды сыноо мезгили алдыда. Баткенде кар жаап, абанын температурасынын төмөндөшү менен көпчүлүк тургундардын электр энергиясына муктаждыгы күчөдү. Бул учурда 400'дөн ашуун кожолук жылуулуктан да, жарыктан да куру жалак калышканын айтышууда. Кошуналар бүт бары туугандарынын үйүнө кетишти. Кечээ келип, эки жолу келип үйүнө келсе свет жок. Туугандарынын үйүндө жашап атышат алар. Кышка даяр эмес, действительно эл кышка даяр эмес. Анан билбейм эми кышка даяр эмес болсо анда заранее эскертип койсо биз өзүбүз аракетибиз кыла бермекпиз. Кой кайтарган койчуга окшойт, столбанын баштын тиктеп, кайсы столбадан болсо керек деп. Аны биз деле көрөбүз да. Ар электрик болуп иштеп аткандан кийин кисине түнү менен болсо эми карап күйгүзүп коюш керек. Милдети. Болсо иштен кетиш керек болот. Конторда ылыкта отурса биз эми отура беребиз конторда ылыкта. Электр энергиясынын үзгүлтүккө учурашын тургундар бул тармакты кышка даяр эмес деп сындап чыгышты. Алгачкы кардын жаган эле чоң түйшүккө салды. Кыш мезгилинде кандай болот деп кооптонушууда. Азыр бүгүнкү күндү эсептегенде 3 күндөн бери свет жок. Ал өзүңүздөр көрүп турасыздар, азыр бүгүн биринчи кар. Эми биягына Кудай билет дагы канча ак суутат. Балдар үйдө үшүп отурат. Азыр пече куруп аткан жерден келдик. Эми биягына же электриктерде ким билет бул нерсени чечпесе эми кыштан кандай чыгабыз. Райондук электр тармактар ишканасы суулук кар айрым тетиктерди иштен чыгарып авариялык өчүрүүгө аргасыз болушкан. Ар бир столбанын үстүнө чыгып көрүшүбүз керек да. Ар бир кечинде ошол саат 2:30 чейин жүргөнүбүздүн себеби ошол болду. Ар бир столбанын башына чыгып акырында ошону таптык, балдар алмаштырды, светти бердик. Тилекке каршы эртең менен дагы ошол баягы проводтун үзүлгөнүнө байланыштуу дагы үзгүлтүккө учурап калды. Баткен району боюнча 20 000 ашуун абонентти электр энергиясы менен камсыз кылып турган ишкана кыш мезгилине толугу менен даяр экендиктерин кошумчалашат. Авариялык өчүрүүлөр башка себептерден да чыгышы мүмкүн. Биздин резко баланста турган линияларды ремонт кылганыбыз менен баягы хозпособ менен же болбосо өкмөттүн балансы дагы эл өзүнүн чарбалык колу менен чарбалык жакы менен жасаган линияларыбыз бар да, бирок ошолордун немесинен свет өчүп алып атат аварийничи. Эми моюнга алышыбыз керек, элден кечирим сурайбыз, себеби үзгүлтүк свет беришке биз милдеттүүбүз. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, 7-нчи канал Жумалык үчүн. Сиздер бир жума ичинде орун алган окуялардын орчундууларына ортоктош болдуңуздар. Ушул жана башка маалыматтарды 7-нчи каналдан күзөтүп барыңыздар. Студияда мен Рамиз Каимов болдум. Кийинки аптадагы жаңылыктар менен көрүшкөнчө аман туруңуздар.